Илгери мына 68-жылы мен ушул жерден иш башым, ушул жерде анда бала кезимде келип баштаган, мугалим болуп сүйлөдүм эле. Эми мына 78ге чыкканда келип шарият сөзүн сүйлөймүн деп, мен үч уктаса түшүмө кирген эмес эле. Инибизде кабырга берип жатабыз. Мурдагы ушу маалда бул иним бүгүн кабырга түшүп калары жөнүндө ойлонгон да эмес, билген да эмес. Ошон үчүн бул хак нерсе, туугандар. Пайгамбарыбыз сизге менен бизге эскертип айткан: «Силерге мен эки нерсени үлгү катары таштап кеттим», — дейт. Бирөөсү сүйлөйт, бирөөсү сүйлөбөйт. Сүйлөбөгөнү мына ушул майыт. Бүгүн барбыз баардыгыбыз, туугандар. Эртең ушул маалда бар болобузбу, жок болобузбу, Алладан башка эч ким билбейт. Ошон үчүн сиз менен биздин бул дүйнөгө келгенибиздин максаты, туугандар, Алла субхана сиз менен бизди сүйүп жаратты. Адам деген ат койду. Адам болуп жашасын деп Куранды берди. Эми адам деген ким десе, адам деген бул, туугандар, Алланы тааныган, жаратуучусун тааныган, жаратуучусунун өкүмү менен жашаган, жаратуучу сүйүп жөнөткөн мугалими пайгамбарды ээрчиген жана өзүнө каалаганды башкаларга каалаган адамды адам дейт. Ал эми жаратуучусун тааныбаса, пайгамбарын ээрчибесе, өзүн тааныбаса, ал адам түспөлүндөгү шайтан же айбан дейт. Адамдын акыры келип туруп барар жери ушул. Акыреттин башталышы кабыр мынекей. Эми, туугандар, бул дүйнөгө биз эненин курсагында жаралып, танибизге жан кирип, андан кийин жашоого келгенибизге бизге нандын баркы өтө күчтүү. Бул дүйнө үчүн нан керек. Эми акырет үчүн ыйман керек. Жаныңыз менен таниңиз бирге турган мезгилде нандын да баркы бар, ыймандын да баркы бар. Эгер ким ошо нан менен кошо ыйманын куруп алган болсо, анда бул бактылуу. Эгерде ким ошо нанга кошуп туруп ыйманын курбаган болсо, ал бактысыздын бактысы, Кудай өзү сактасын. Мен силерден суранам, айланайын инилерим, туугандарым, тең туштарым жүрөт мына жерде. Тооба кылгыла. Алла субхана таала айтып атат: «Тооба кыл, сенин күнөөң деңиздин көгүндөй көп болсо да, мен кечирем», — деп атат. Бүгүн убактың бар, тооба кылып кал. Мына жерге кар келгенден кийин кеч болуп калат, туугандар. Мына инибиздин бул сиз менен бизге үлгү, жаш эле. Эми 49га чыгыптыр. Эми 49га чыгыптыр. Ошон үчүн эч кимде гарантия жок. Бүгүн даярдык көрүп кала.